tutaklanmış. Yok, aklanmış bir değişiklik. Onların falan. Doğru mu? Doğru. Doğru. Bilim. Doğru. Ama içiş mi? Ama içişler. İçişler yok. Ama doğru. Yedi. Yedi. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы кызматы мамлекеттик органдардагы коррупцияга байланыштуу кылмыштарды аныктоо бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол коопсуздугу боюнча башкы башкармалыгынын жетекчилиги тарабынан акча каражаттарын мыйзамсыз алуу боюнча коррупциялык схема аныкталды. 2020 жылдын 27 октябрында Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен биргеликте өткөрүлгөн ыкчам тергөө иш-чаранын жыйынтыгында Ички иштер министрлигинин жол коопсуздугу боюнча башкы башкармалыгынын башчысынын орун басары милициянын подполковниги кармалды. Такталгандай кармалган адам Ички иштер министрлигинин патрулдук милиция бөлүмүнө тарапкерлерин жумушка орноштуруу маселелерин оң тарапка чечип берүүсү жана учурдагы кызматкерлерин жогорулатуу үчүн системалуу түрдө акча каражаттарын алып турган. Сотко чейинки өндүрүштүк материалдар Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 325 беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде катталды. Кармалган адам Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин бош кызмат орундарын ээлөөгө талапкерлер тандоодогу коррупциялык көрүнүштөргө катышкан баардык адамдарды аныктоого багытталган ыкчам тергөө жана ыкчам издөө иш-чараларынын комплекси улантылып жатат.